Мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин шопуру кеңешчиси Икрамжан Илмиянов 7 жылга эркинден ажыратылды. Мындай өкүмдү Бишкектик Октябрь райондук соту бүгүн чыгарды. Сот аны Жазык кодексинин 204 өзгөчө ири өлчөмдө жасалган алдамчылык беренесинин 3-бөлүмү менен күнөөлүү деп тапты. Муну менен катар анын үй мүлкү конфискацияланып, 1600 эсептик көрсөткүчтө айып пул салынды. Сотко акыркы сөзүн сүйлөгөн Икрамжан Илмиянов тагылган айыптардын бири да далилденбегенин айтып, акыйкат чечим чыгарууну өтүнгөн. Булак барометр KG. Мамлекеттик бажы кызматынын кызматкерлери Манас эл аралык аэропортунун авиация коопсуздугу кызматынын кызматкерлери менен биргеликте баалуу металлдарды жана буюмдарды мыйзамсыз алып бара жаткан чет элдик жаранды кармашты. Бул тууралуу бажы кызматынын басма сөз кызматы кабарлады. Маалыматка караганда 2019 жылдын 24 октябрь күнү Манас бажысынын кызматкерлери Манас эл аралык аэропортунун авиация коопсуздугу кызматынын кызматкерлери менен биргеликте Бишкек-Үрүмчү багыты боюнча учуу каттамын көзөмөлдөн өткөрүү учурунда болжолдуу тарыхый баалуулугу бар баалуу металлдарды жана буюмдарды алып бара жаткан HL аттуу Кытай эл республикасынын жараны кармалды. Табылган буюмдар 23 ар кайсы номиналдагы орус тамгалары менен гравировкаланган сары металлдын тыйындар, болжолдуу алтындан 19-20 кылымдарга таандык. Экинчи, тыйындан жасалган колго тагуучу 2 чынжыр, болжолдуу алтындан, ар бир чынжырда байыркы тыйындардан 5тен тагылган. Бул факт кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реесинде катталып, металлдар тергөөгө караштуулугу боюнча өткөрүлүп берилди. Кармалган буюмдардын курамы жана наркы тергөө иштеринин алкагында аныкталат. Булак Назар Ньюс KG.